Туугандар, ассалому алейкум! Күнгө 27-ылы 2023-жыл. Сиздер менен Барпы KG каналы. Бизди дүйнөнүн булуң бурчтарын көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, достор? Сиздерге жаңы эле эки тишке өткөн жана жаңы алты тишке өткөн уруктук кочкорлор тууралуу маалымат бере кетсек. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул эки баш алты тиштер, чоң бою көрүнүп тургандар. Булар тегиз эки тиш, куйруктары жакшы, разрез бар, куйруктары асылган эмес. Мына дагы жакшы кочкор экен, мына дагы жакшы төсөр кочкор экен. Достор, булардын баалары да жөндүү чыгып жатат. Эки тиштерди 35 миңден аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагын сүйлөшөбүз дейт. Бул алты тиш кочкорлорду 70 миң аз маз кеми бар дейт. Булар тажиктен келген экен, жоон жолпук келген. Караңыздар, жүнү дагы жакшы, каштан цвет экен. Жүнүн бир аз кечирээк алып койдук дейт, кайчы менен. Күрөң цвет. Мына төш жактарын караңыздар, өтө жакшы экен, куйрук дагы жакшы, машина жакшы, арзан жана чөнтөк бап уруктук кочкорлор. Дареги Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Кулагыңызга байланышка чыга бересиздер, силерге кеңири маалымат айта кетет.